Ассаламу алейкум, кадырлуу кыргыз элим, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, баарыңыздарга салам. Азыркы учурда биз олтурган жер Талас районуна караштуу Калба өзөнүнүн ичиндеги Кашка суу деген кең жайлоо. Өзүңүздөр көргөндөй, мынакей төрдө ак карылуу тоо жатат. Этегинде мынакей Кыргыздын малы жатат дегендей. Бүгүнкү биздин чыгарылышта Кыргыздын кан жанына сиңген, ата бабадан бери келе жаткан Кыргыздын мал жаны туурасында көрсөтмөкчүбүз. Мекенден алыс жүргөн бардык бир туугандарга арналмакчы. Андыктан биздин каналга катталууну унутпаңыздар. Класс басыңыздар, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди калтырыңыздар. Биз мындан арыда өзүбүздүн чыгарылышыбызды уланта өрмөкчүбүз. Урматтуу көрөрмандар, бул жанымда турган менин өзүмдүн жеңем, байкемдин жаркылдаган жубайы, бир урууданбыз, бир атаданбыз дегендейчи. Жеңе, канча уй сайыз? Мен күнүнө 8 сайын. 2 мал. 2 мал. 70 литрдей сүт алабыз. Анын жарымын тартам. Каймак кыласыз? Жарымын сүттө төгүп жиберебиз. Каймактан сары май кыласыз? Сары май жасайбыз кышкыга. Сүзмө жасайбыз, курт жасайм. Таза натуралдуу. Натуралдуу. Казанга жапкан нандан бир сындырым аз каймактан жеп көрөлү жеңе. Бисмилла деп эле. Дагы айтыш сөз менен айтып бере албайсың. Ал үчүн Кашка сууга келип, жеңемдин өз колунан келип жеш керек. Так, мынакей достор, ага чейин үйүр жылкы келип калды. Мына балтекте кара, балтекте. Балтек. Байке, каяктан тауып келдиңиз? Үйдө кетип калыптырбы? Бул Эрлан байкебиз. Hoppa! Çö. Zamka ayda. Avla tevip жүрбөсүн. Алыстан айда. Чыды. Чыды. Желени көргөндө энесинин жанынан алыс чыккылары келбейт. Замка айда. 30 4 боос болчу, бирөө тууп келди жаңы. Эми үчөө калды. Эме акырын нарып тур. Артынан шилте берет.
Елеге байлаганыңыз канча болду? Bir juma bolup kaldı. Yürüse. Ödөлөй экен, жакшы. Жақсы көнелек. Hem bir jumadan Құдай бұйырса көнүп калат. Тарт. Кана көрөкчү. Бир тайлык алың бар бекен? Ой, молодец. Аула, тягын көзүн кара. Чуде. Чуде. Какпа. Чуде. Ой, молодец. Мына чоң тайкем мен. Бей байлаганга жарап атат. Кой тур. Ey canavar. Gülserat. Ой! Акыркы бир кулун калды. Таза карматпай жатат. Мынакей кара бейнин баласы. Gel. Hey! Dır, hak. Ey canavar. Dır. Haydi. Gel. Dır. Hey! Өтө опурталдуу учур. Кана. Бул жерден Эрлан байкебиздин тажрыйбасынын негизинде кармалды. Мынакей. Мынакей. Бүгүнкү чатак. Бұл айғыр гөл қараның баласы. Күлүкө чалып жүргөн. Енесі гөл қара атасы. Анан енесі болчу желебес болчу. Жашы канчада? Жашы 3 азый кетти. Быйыл жастык менен 3 азый болду. Канчанчы жылы? Бил 3-чы жыл салынып атыр. 1-чи жыл суаяк салынды, былтыр жаңы. 1-чи жыл, быйыл 3-чы жыл. Улакка марлис чагып жүрөбүз, намыс чапты. Марлис кой келди. Ошол чагып жүрөт. Быйылкы ушул район немелердин улагында, айыл өкмөттүн улагында чапты. Чабышы кандай? Чабышы жакшы. Ya, çim çıktı. Yok kaldı. Ertingen geldi. Ketip kaldı. Gel tokatay. Жаңа бей байлаганча курдак бышырып койдуңузбу? Мынакей. Бей байлаганча, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле жеңем ат жалына казан азып, курдак бышырып койгон экен. Жеңе бул эмненин этинен? Тай. Жаштайдык окшойт, Былпылдап көрүнүп турат. Бердеги немелер сүйлөшүп бир согум соя алганбыз. Кызыр эмди го дейм, Кызыр эмди багалаңтай. Кошуналарбы? Азыр эртеменки 8-те бей байланган жеңе. Саат 10 болуптур. Саан болуп калса керек, 5 саат болуп калды. 5 айланда. Сиз чакаларыңызды алып чыктыңыз, анан кийин алып чыгып бисмилла деп жылуу желинден чыккан жылуу сүттү саап, анан кымыз кылабыз. Бес ағаңыз қанша негіз елі? Қаншадан жұмыстан баштап сағайыз? Менің 4 жыл болды сағаныма. 4 жылдан бері тауға шығып 5 саат жүрөбүз. Азо аркы өркілерді деле сай бересіз.
азоолорду үйрөтөбүз. Эң көп бергени 1,5 литр, 2 литрге чейин берет. Эң аз бергени ар кандай 1,5 литр. Чоң экен мону жемиштери да. Ооба. İyi okşaydı. Бул бээ уйдай болбойт, Уйдай болбойт. Учурда эле Батыраак саап калбасаң, ии кетип калат да. Ошо менен сүтү чыкпай калат. канча литрде болот? Бул ушу 1 литрдей чат го. Биз 12-13 бээ сайбыз. 2 саат сайын саан, анан бир күндө бир 5 маал сайбыз. 50-60 литрдей сүт алабыз. Аны кайра кечке кымыз кыласыз. Аны кайра кечке кымыз кылабыз. Ушунда отуруп күн өтөт экен да. Ооба. Күндүз бээ сайбыз, кечинде уй, эртең менен уй сайбыз. Сиз да сайттыңыз да байке? Ооба. Анча мынча тиги чатактарын, Ооба, азоолорун. Жеңеме жардам. Жеңемдин жардамчысыбы? Оо, жардамчысы. Оңголо. Эртерээк саап калдык окшойт. Ар бир саат сайын 10 литрден сүт чыгат. Көп эмгекти талап кылат. Кечке чейин сайсың, аны бышасың, күч элек ыштайсың, майлайсың дегендей. Анан ошентип көп кыйынчылык менен даяр болуп атканбыз. Ичсең эле оңой болуп калат анан кийин. Ошо. Бирок көп адамдар айылдан келип өзүңүздүн колуңуздардан алып кетет экен, кооз ачырганга, таза кымыз депчи, нак кымыз деп. Ошо көбүнчө ушул жерге келип алышат. Орозо убагында көп өтүп атат кымыздар. Күнүнө 50-60 литрден даяр болгон кымызды алып кетишет. Эми саан канча ай сайсыз эми? Август бүткөнчө сайбыз. Августтун этегинде кой беребиз. Майдын бүгүн 21 болуп калдыбы? Канчасында баштадыңыздар? Майдын биз 13-үндө баштаганбыз. 3,5 ай сайт экенсиз да. Ооба. Бул эме колдорго булчуң чүкөтөт го эчеңе. Жок. Уй 8 уй саасаңыз, анан кечке 5 саасаңыз. Көмүп эле калдык. Мына урматтуу көрөрмандар, чыныгы айылдын жеңелери ушундай болот. Кыйынчылыктан качпай, кыйынчылыкты качырган эрте менен 8 уйду, кечинде 8 уйду, күндүз кайра 13 бээ. 13 бээ. 13 бээни сааш бул оңой болуп эмес. Аны мен эле жеңем кылат деп койбоймунбу? Акыл. Анан Эрлан байкем. Келей. Ооба, жана эле тоодо мал менен кышкызым айылда. Азыр кичине жеңеме жардам берип, өзүм мээлерим саап. Өзүңүздө тиякта өзүнчө желеңиз бар. Жеңеме жардам берип. Эми мындай Азоолорду үйрөтүп, жалаң жегениңиз каймак, ичкениңиз кымыз эйт экен да. Анан бүгүн бир таасири байкалабы ушундай таза абада, бышкан сууда? Байкалган кышкызын жанагы көп грипп болбой, жана эмеден көбүрөөк болбойсуң да, ошосу. Оору суркоодон азыр болосуз. Мындай эмеси жакшы эле тоодун деле. Ага да көнүш керек. Көндүңүз? Көндүк. Шаар жакшыбы же тоо жакшыбы? Эми ар кимге караганда анан бизге тоого көнүп калган тоо эле жакшы. Шаар барсаңыз жүдө кетпейсизби? Жүдөйсүң. Кыйналасың, кайра эметесиң. Кыргыздын баласы илгертеден бери ат жалында ойноп келген, кадам таштагандан баштап ат минип келген. Замирбек, канчадасың? 7 жаштасың, э? Ооба. Ат мингенден коркпойсуң? Ооба. Жайлоо жактыбы? Ооба. Неси жакты? Кооздугу жакты. Кооздугу кандай, неси кооз экен? Малдары көп. Чөй, жашыл, кымыз
кымыстар көп. Кымыз аябай иштиң, Ооба. Ичиң ооруду? Аша. Торпактар жактыбы? Ооба. Атым кенчи? Ооба. Атаң айтпайсыңбы, биз да тоого чыгайлы деп? Чыгасың? Чыгарам. Чыга бересиң? Yok, kimene koy. Ha, kaçıyor, nokta yok, kaptanın neye geliyor gaz. Bunun içinde kança litre hazır kımız var? Bunun içinde hazır bir 30 litreden kımız var. Üstüne 12 litre çıkart koy. Şunu koyarız. Ertemenki sağın, he? Ertemenki birinci san. Saat gelgenden жылусын da koyarız. Anam Pişiriyoruz. Pişiriyoruz. Kaça vakit pişik gerek? Bir yarım saat 40 minut pişse. Anam kalat kımız var. bir 2 saatin içinde kımız dayım болады. Hazır bu köröngüsü köp boldu, batılı olmuş gerek, he? Батылы болады. Bir saatta болып қалады ғой. Бирок жанатан бери баамдап көрүп атабыз. Сиз бияктан кымызды кылганга жетишпей калат окшойсуз, ичкен кишилер көбүнчө. Құдай берекесін берсін. Барына жетет. Чын эле, чын айтканда эле баягы кыргыздын ушундай кең пейили, мына өзүңүздөр көргөндөй эле жеңем бияктан сабап биягынан бышып атат. Бизге окшогон конок болуп келген адамдар кырда отуруп эле кымызды мактап ичип атабыз. Бирок чынында эмгектин баары бул жакта жатат. Азыр эми бышайлы. Биз бышайлы бир күшүндөтө. Так, капкагын жаап алайлы. Канча ичкен кымыздын таттуу бал кымыз болууну кааласаңыздар, анда ушул күүчелектин ичинен көбүрөөк кымызды бышыш керек. Они вертели сельские. Я говорю, что, Джубековские, что ли? Они упали. Сказал Джубек. Даамыбыз нукура мындай суусундук даамыбыз болот. Анан ушу жайында эми бул кыргыздын кымызына мине жетет, эч нерсе жетпейт да. Бул кыргыздын кымызын жалаң биз эмес, мына кыргыздар эмес. Мынакей бул Германиядан келип ичип атат, башка жактан келишип ичип атат. Эми буйруса, Кудай буйруса, мынакей августта 6 киши болуп келишет. Үй бүлөсү менен, бала чакасы менен келишип дагы берден эс алышып, анан кийин Ысык көлгө барып эс алабыз дешип атат. Мына ушул туулган жерин, киндиккан, тамган жерин унутпайт экен эч ким. Бизде деле Кыргызда деле ушундай болот атпайбы? Кайерге барып иштебе, кайерге барып эс алба, баары бир киндиккан, тамган жерин эч ким унута албайт экен. Рахмат айым. Эми дагы сизди көптөн бери көрө элек, Кыргызстанга келди деп сүйүнгөн туугандарыңызга, досторуңузга салам айтыңыз. Ой, большой привет, Сонунбек. Вот, как сказать, как я сказал, я буду в мае здесь. Видишь, я здесь, все зелено, все цветет, все, день хороший. Я радуюсь этой жизни, что я здесь. И, Сонунбек, я тебе и этого желаю. Жашоо керемет. Жашоо, андай. Керемет. Жашоо керемет. Дал ушундай, өзүңүздөр көргөндөй, кыргыз жери эң сонун дегенде, себеп дегенде дүйнө жүзүндөгү инсандардын, элдердин бардыгы ушинтип Кыргыздын жаратылышына келип, кааласа тоосуна келип, кааласа көлүнө барып кымызын ичип, Кыргыздын даам сызган жеринен ичкен кымызы ушинтип жылдар бою, кылымдар бою таңдайынан даамы кетпей жүрө турган кереметтүү жерде жашаганыбызга биз миң мөртөбө шүгүрчүлүктөрдү айтмакпыз. Мына жаз мезгили келгенден кийин көп адам эңсейт, кыялданат. Жайлоого барсам бир 5 литр, 10 литр ич салам деп аябай кыялданат да. Ана мынакей кең жайлоодо таза кымыз чанашта бышылып атат, каалашыбызча ичип атабыз дегендейчи. Анан могул бир пела кымызды ичип, анан кымыздын жазкы кымыздын даамын айтып бериңизчи. Болуп тур. Бисмилла. Себеп дегенде тамсанган адамдар өтө көп.
Ей, суусундугуңду кандырат, ичсең эле өзүнчө магдыратат. Кашка суунун кымызы кандай экен? Elhamdülillah жакшы экен. Мына биздин Кыргызстан жерибиздин кымызы муногу жеп аткан чөбүнүн кудурети, даарилик касиети күчтүү. Муну суусундук эле эмес, даариликке көп ичишет. Бээнин саамалын ичишет даариликке. Ушудан сакайып кеткен, ушу кымыздан жакшы болуп кеткен арбын бар. Кудайга шүгүр эле. Жакшы кымызды эми көп эле суусундукту да кандырат, даарилик касиети да күчтүү десем жаңылышпайм аке. Саамалын ичишип, илгерки ата бабаларыбыз ушу кымыз ичип, чучук жеп, боз ийде жашашып келген. Алардын сөөгү бекем болгон. Азыркычылап Кытайдын акарачкасын жебишип алып, оңго тоң кийсе да титиреп кыштан чыгат. 50 бай, 60 бай, 70 бай, 80 байлар төрөлгөн, Ооба да. Азыркыдай 40 байлар да жок эмес. Жегени кийиктин эти болгон, ичкени кийиктин мүйүзү болгон деп. Жакшы кымызга Алла ыраазы болсун. Эми ушундай жакшы накай жерибизди кастырбай, саттырбай, алтынынан кымбат чөбү, чөбүн жеген алтынга бергис кымызы тургандан кийин анан казып эмне кылабыз? Бетиндеги деле кыргыз элин багат, бетиндеги деле кыргыз элибизге жетет. Суусу, Суусу, канаке агып аткан суусу. Замзам суусундан айырмасы жок. Сүрөтүн көрүнөт карасаң. Эң таза. Багы кооптонбойсуң, шектенбейсиң, каяктан келип атып деп карасаң эле аккардан келип аткан суу. Аккар көк муздан келип атат. Байыртадан кыргыз элибиз боз ийге төрөгөн, мөңгү көтөрөгөн, муус менен киндик кескен деп айтылып келет го. Ошондой эле кыргыз элибиз илгертен сөөгү бекемел, ушу кымыз, казы, чучук жегени, мындай таза чөптүн этин жеген, малдын эти менен таза чөп жеген, малдын эти менен жансактап келишкен. Азыркыдай акарачка жеген эмес, напиток ичкен эмес. Фанта колаларды. Жок, аларды ичкен эмес. Анан мен ушу эң эле кейиген, жүрөгүм оорткан нерсеси ушу жердин үстүндөгү байлыкты биз астына алмаштырып атырык. Каспай эле койсок болмок. Ушу үст эле жетет, ушу чөп эле жетмек. Кыргызда жакшы сөз бар го. Атты сураганга бер, кымызды сузаганга бер дегендейчи. Анысы карындай ушул баарыбызды ушинтип бар ашын алдына коюп, бапыратып, сыйлап, багы кыргыз кандай кең пейил, конок пейил инсан экен деп көптөгөн ушул жерде отурган адамдардын көңүлүн көтөрүп, кымызын жасап, ушинтип туугандарым ичсин, жакындарым ичсин, жоро жолдошторум, агаларым ичсин деп баарыбызды кубандырып аткан биздин Нурлан агабыз. Баке, өз колуң менен кымыз, өзүңүз жазган кымызды мен берейинчи. Анан ичсең анан сүйлөшөбүз. Себептөгүнө бул кымызды ичкенден анан сөз башталат экен да. Сөздүн баары ошондо чыгат экен. Эмне дейбиз? Эми мына байтан бери Артур байкем айтты, Берилим байкем айтты. Бул Кыргыздын нукура илгерки ата-бабадан келаткан. Кудайга шүгүр, мынакей 4 жылдан бери жылкыга чыгабыз. Өзүм кымыз тура албайм. Жакшы кымыз, ден соолукка. Бир күндө канча литр кымыз ичип коесуз? Эми өтө мактанчылыктын кереги жок, бир 7-8 литр ичем. Онго чейин көп болуп кетем. Бир күндө 7-8 литр кымыз ичип коесуз. Бул багы тамакты дагы аш кылат, ичсең дагы сиңе берет. Туурабы? Бул эми кымыз жарыктыктын касиети жакшы. Мисалы, суусундуктагы даарилик касиети бар, анан бул мочой, бөйрөк иштетет, баарын тазалайт. Илгертен бери ата-бабабыз ичип келаткан, жайында мына чоң аталарыбыз жайлоого чыккан, кымыз ичкен, кышында кыштоого барып боз ичишкен, казы чучук жеген. Анан баягы ата-бабанын салтын улап биз да ошол мына мал багып, мына жалаң өмүр кымыз менен келатабыз. Ушинтип келет, мынакей буларга келгенге баягы Кыргыздын бейли кең неме, биз канча кыргыздар айтып коет, канча бут кирсе ошончо кут кирет деп мен конок келген сайын сүйүнөм. Келип туруңуздар Артур байке, күзүндө Кудай буйруса августта неме Берилим байке экөөбүз килем салып оркестр менен тозуп алабыз. Оркестр жарашпайт, мына комуз менен жактакай. Ден соолукта бололу, Давай. Сизге рахмат.
экологиялык таза бул тамактар болуп атат да. Ушуну өнүктүрүп, ушуну даңазалаган ушул мал чарбасында эмгектенген инилерге, агаларга, ушуларга чың ден соолук каалап, чоң рахматты айтып, ушул бала чакасы менен аман-эсен болуп, ушул кылган эмгегинин баар таап эмгегинен ден соолукта болушун, өмүрлөрү узун болушун. Анан иниме дагы чоң рахмат, ушинтип кыргыздын каада салты болгон ушу кыргыздын тамактарын, элдик тамактарын элге жайылтып даңазалаган сага рахмат айланайын. Ишиңде ийгилик болсун. Достор, азыр бул жайлоодо негизинде эле чынында ушунча кубанычтуу көз ирмемдер менен жүрүп атабыз. Бул жерден ар бир кыймыл, аракетти шараккан сууна чейин адам заттын жан дүйнөсүн чынында жыргатып атат. Могу торпокто караңыздар. Могу торпок келип алып эми могу бечара аттын куйругун жеп салыптыр. Мынакей сага. Мына. Көрдүңүздөрбү? Куйругу жок, жарымын кыскартып салыптыр, мына. Балжыратып жеп салыптыр. Ушундай. Мынакей. Казанда бышкан эт. Кетебиз десек болбой, жеңем менен байкем. Эртең мен урдагын берди элем, кайра эт салышып атат. Тайдын эти байке? О, талаский 5 бармак, күлчетай. Сагындыңызбы? Ой, кандай керек, уж давно. Давно. Вот, это натуральный бешбармак. Урматтуу көрөрмандар, ар бир аткан күндүн батары бар дейт. Ушу менен бүгүнкү биздин жайлоого болгон сапарыбыз соңуна чыкты. Анда эмесе Борбор калабыз, Бишкекке сапар алдык. Барыңыздарга рахмат. Байке, чоң рахмат, ийгилик, ден соолук. Ооба, Кудайым буйруса дагы келебиз. Анан мына бул жерде турган менин бардык агаларым, айылдаштарым, аталардын батасы балдарына ар дайым кабыл болот дейт. Аксакал өзүңүзсүз эми сапар аттанган жатабыз, эми бата бериңиз ата. Жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кыдыр болсун. Мындайден ушундай кыргыз элибиздин жакшы салттарын, жакшы ушул мемандостугун жалаң Кыргызстанга эмес дүйнө жүзүнө таанытып, ишиң илгерилей берсин, өзүңө Кудай ден соолук берсин, аман-эсен бол. Дайыма ошо кыргыздын мынакей келечеги жаштарда дейт. Ушу силерде, ушу силердин тилегиңер кабыл кылып, Кудай таалам силерди колдоп. Аллах акбар. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Мейлиңиз кыргызча айтып коюңузчу, ак жол жакшы деп. Эми от души. От души тебе ак жол болсун. Шамал болбойт. Главный от души болду деп коюн. Азыр. Макул, мейлиңиздер жакшы. Ийгилик. Кеттик. Мына урматтуу көрөрмандар, андыктан биздин каналга катталыңыздар, класс базууну унутпаңыздар, комментарий жазыңыздар. МКОдон көрүшкөнчө аман болуңуздар.